Assalamu alaikum. Jaŋdor kanalının katılımcıları jana körermandarı. Bul çıkarılışta mına ошол dançak aralaşkan jakşı sındуу tay satılat туугандар 1,5 jaş adres sokulukta. Baasы 110 000 deyt. Videonu jakşılap körüp maani berip tayga. Eger de jakkan bolso ээсини чалып байланышыңыздар. Ар бириңиздерге ушундай жакшы сындуу жылкы баласы насип эткен болсун. Видеону аягына чейин көрүп, тайга маани берип, комментарийга өз оюңуздарды калтырыңыздар, лайк басыңыздар, каналга катталып коюңуздар. Мына ушундай жакшы нерселерди чыгарып турганга биз дайым аракет кылабыз. Yeah.